Пайгамбарыбыз айткан: «Кабырдан да коркунучтуу жер көргөн эмесмин», — дейт. «Кабырдан да коркунучтуу жер көргөн эмесмин», — дейт. Аалымдар айтат, адам баласына кайрылып: «Эй, адам баласы, сен бечарасың, бечарасың». Адам баласы кандай дагы бечара дейт. Кара, бирок кандай жашасаң жаша, акыркы күнүңдү унутпай жаша, акыркы кийимиңди унутпай жаша, акыркы улооңду унутпай жаша, акыркы үйүңдү унутпай жаша, акыркы төшөгүңдү унутпай жаша. Ал кандай экен, тууган? Мейли, караңыз, акыркы биз кийим кийип атабыз, кожаный кийебиз, башка кийебиз, мейли, акыркы кийим кепин, ошо кепинди унутпаңыз. Экинчиси, биз баарыбыз улоо минебиз. Атыңыз барбы, Мерседесиңиз барбы, балеси барбы, минеңиз, миниңиз. Бирок акыркы мине турган азыркы табыт деген улоо бар, ошого көтөрүп алып келебиз. Ошону унутпайлы. Акыркы бар кандай үйдө жашасаңыз жашаңыз, особнякпы, вилла, башкасыбы, бирок акыркы мына 2 метрлик үйүңүздү унутпаңыз. Кандай төшөктө жатсаңыз жатыңыз, кожаный болобу, башкасы болобу, жумшагы диваны болобу, бирок акыркы төшөк топурак деген төшөк бар. Топурак деген бул жерде жастык бар, ошону унут.